урматтуу садыр мырза сиз кыргызстанда бардык маселени бир адам сиз чече турган авторитардык режим түздүңүз сиз буйрук бербесеңиз курулуш маселеси дагы сүт маселеси дагы сот маселеси дагы чечилбей калды менин дагы конституция менен мыйзам жол берген ленин району боюнча депутаттыкка талапкердигимди коюу укугум бузулууда каттоо бүтөөрүнө төрт күн калды тилекке каршы кыргыз республикасынын жкнын жетекчилеринин бюрократиясынын айынан ушул күнгө чейин мени конвой менен алып барып кат у маселеси чечилбей созылып батат мен түрмөдө жатсам дагы конституция менен мыйзам мага депутаттыкка дагы президенттикке дагы талапкерлигимди коюуга жол берет ушундай эле мен түрмөдө жатып эки миң жыйырма биринчи жылкы кезекте жогорку кеңештин депутаттарын шайлоого дагы катышкам ошол маалда дагы жаза аткаруу кызматы мени конвой менен боршайкомго каттоого алып барган садыр мырза күчтүү жана акылман лидер өз оппоненттерине сый жана татыктуу мамиле жасайт жактын жетекчилери менимче сіздің бұйрығыңызды күтіп атқандай. мыйзамға лайық менің укугумду атқаруға жақтың жетекшілерінің маға шарт түзіп беруісіне буйрук беріп қойыңызды сұранам 24 апрель 2023 жыл сіздің саяси оппонентіңіз саяси туткун равшан жээнбеков сизо